Эл өкүлү Дастан Бекешев депутаттардын, премьер-министрдин жана президенттин айлыгын жашоо минимумуна түшүрүү боюнча мыйзам демилгелеген. Бул боюнча ал өзүнүн телеграм каналы аркылуу билдирди. Анын айтымында жашоо минимуму кийинүүгө, тамактанууга жана салык төлөөгө жетиштүү деп эсептелет. Бирок бул болгону 5500 сомду түзөт. Я, собственно, инициировал такой законопроект о снижении заработных плат депутатов, премьер-министра и президента до уровня прожиточного минимума. Мен өзүм депутаттардан, премьер-министрден жана президенттин айлыгын жашоо минимумуна түшүрүү боюнча мыйзам долбоорун демилгеледим. Эмнеге мындай кылуу керек? Мен байкадым, бул жашоо минимуму кийинүүгө, тамак ашка жана салык төлөгөнү жетет деп эсептелген. Бул болгону 5500 сомду түздү. Бардык жарандар үчүн ушундай жашоо минимуму болсо, анда бюджетти бекитүүгө жооптуу адамдар дагы ушундай айлык алышы керек. Себеби алар ушул суммага жашоо болоорун белгилешкен. Считают нормальным жить на такую сумму. Бул мыйзам долбоорго депутат Ырыскелди Момбеков каршы чыгууда. Ал муну депутаттарды шылдыңгылуу деп баалады. Ал макамды жогорку саясий кызмат деп атап, алар азыркы алып жаткан айлыгына татыктуу деп эсептейт. Жалаң гана бай адамдарга багытталып калат. Бай адамдарга багытталып калат. Анткени байлар гана, бекер иштейм дегендер гана жогорку кеңешке депутаттарга барсын дегенде талап болуп калат да. 5000 сом эмес, $5000 айлык берсе да албай иштей турган байлар бар бүгүн парламенттечи. Бар, карапайым эл, анда башка адамдар кантип депутаттыкка коет? Эгер 5500 айлык ала турган болсо, башка жана мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар, мугалимдер, врачтар ошол кызматка барабы? Ошол айлык үчүн депутаттыкка барабы кеп ошондо да. Бул менимче популисттик кадам да. Анчалык деңгээлге түшүрбөш керек. Депутаттардын айлыгы бул алардын байлыгы эмес. Депутаттардын байлыгы анын көкүрөгүндө. Ал эми Абдуахов Нурбаев бул демилгени колдойт. Анткени депутаттар дагы элде эле айлык алып, элдин көйгөйүн сезүүсү керек деп эсептейт. Бул бир жактан Дастан Далабаев ошол баягы бизде минималдуу айлык алган жөнөкөйдөн болсо, ошо көңүл буруу жагында көтөрүлсө, бул жакшы нерсе. Анткени ал ушул эң төмөнкү айлык кээ бир адамдар бизде көптөгөн адамдарыбыз төмөнкү айлык алып жашап атпайбы? Алар көңүл буруп ошондой жакшыраак иштесин деген ойда, ниет ошондой. Алар баардыгы эсинде болуп, биринчи ошолорду эстесин деген нерседен мен чыгарып берем. Бирок коомчулукта буга байланыштуу бир топ пикирлер пайда болууда. Жарандардын айрымдары депутаттардын айлыгын төмөндөтүүнү колдосо, башкалары элдин маянасы менен бирдей айлык алышы керек деп эсептешет. 5000ге түшүргөндөй болбой калса, азыр кымбатчылык. Депутаттардын айлыгын 20 миң кылса түрлүү болот. Ну, надо средний взять, среднемесячный, как трудовой народ. Надо уравнивать. Депутаттардын айлыгын вообще эле бербеш керек. Керек болсочу, алар тоюп 30 жылдан бери некуда ужечи. Кайга батырышын билбейт. Эл кыйналып атат. Депутаттар болсо кыскартыш керек, вообще карапайым эл катары кылып коюш керек аларды. Азыркы карачы, мен педагогмун да. Мен ушу 41 жыл пед стажы менен азыр 6000 сом айлык алам. 41 жыл мугалим болуп. 6000 сомго алар бир күндө деп абетте кылып коет. Керек болсо чим жалгап. Буягында караш керек. Алар деле элди ойлосо, өздөрү деле зарплатасынан отказ кылып койгондор болгон, мисалы. Түшүрсө жакшы эле, алар депутаттардын бардыгынын бизнестери бар да, алар кыйналбайт деле. Мамлекеттик жумуштагылар бардыгы эле 10 миңге чейин алышат да. Баарынын айлыгы ушундай эле болсо деп ойлойм мен деле. 2019-жылы жогорку кеңешке бюджеттен 784.794,8 миң сом бөлүнгөн. Парламент анын 776.750,3 миңин иштеткен. Өткөн жылы бюджеттен парламенттин ичмердүүлүгүнө 694 миллион сом каралган. Акылай Карабаева, Ацкар Маматисаков, Регион.